Кыяматтын 20 белгиси. Куранды ырды-ырдагандай кылып окуу. Аби Сәл-Ғифари, Алла нелси, ага Алланын самсаттыр болсун, аны ээрчиген адамдардын ичинен жоопкерчиликтүү орундарга татыксыз жаштардын келишинен, шарапты ичүү көбөйүшүнөн, соттордун сатылышынан, туугандык мамилелердин үзүлүшүнөн жана ушундай адамдар пайда болот. Алар музыкага мамиле кылгандай, Куранга да ушундай мамиле кылаардан корккон. Алар өздөрүнөн көп билбеген адамды аларга Курандарды берүүсү үчүн алдыга чыгарышат деп айткан. Бул хадис мусулмандардын арасынан Куранды түшүнүп, ага ой жүгүртүп, жана андагы келген эрежелерге көңүл бурбастан, Курандын кооз окулганына эле көңүл бурган адамдар пайда болот экенин түшүндүрүп жатат. Бирок бул ислам дининде Куранды кооз окуу болбойт дегенди түшүндүрбөйт. Тескерисинче, ар бир мусулман Куранды мүмкүн болушунча кооз окууга аракет кылуусу керек. Башир ибн Аль-Мунзир, Аллахындан разы болсун, риваятланган хадистин маанисинде пайгамбарыбыз ага Алланын самсаттары болсун айткан. Кимде ким Куранды кооз үн менен окубаса, ал бизден эмес. Абу Хурайра, Аллахындан разы болсун, риваятланган хадистин маанисинде пайгамбарыбыз ага Алланын самсаттары болсун айткан. Аллах Куранды кооз үн менен окуган жана кооз үндүү пайгамбарына көңүл буруп уккандай, башкаларына анчалык көңүл буруп укпайт. Имам Ахмад айткан: Куранга ой жүгүртүп жана Куранды кооз кылып окуу керек. Мына ошол себептүү Аллах Куранды кооз үн менен окуган жана кооз үндүү пайгамбарына көңүл буруп уккандай, башкаларына анчалык көңүл буруп укпайт деп айткан. Ушундай бир мусулмандар бар. Алардын кээ бирлери Куранды ыргайландырып окуп калышса, кээ бирлери аны өтө бат окуп калышты. Алардын бат окугандыгынан арынын ызылдаган үнүн уккандай эле болосуң. Эмне, ал адамдар сүннөттү унутуштубу, же сүннөттү таштап коюштубу?